Mezgildik sistema. Болбосо элементтердин мезгилдик системасынын таблицасы. Демек, мезгилдик закондон мезгилдик таблица келип чыгат. Демек, мезгилдик таблица өзүңөр көрүп турасыңар, мына бул жерде турат. 7 мезгилден турат. 1, 2, 3 жана мына 7 мезгил. 7 мезгилден турат. Мезгил деген эмне? Мезгил деген элементтердин горизонталдык катары. Мына биринчи мезгил суутек жана гелий. Экил элемент бар. Демек, биринчи мезгилде экил элемент бар. Экинчи мезгил литийден башталып, неон менен бүтөт. Үчүнчү мезгил натрийден башталып, аргон менен бүтөт. Жана башка. Демек, ар бир мезгил шелоштуу металлдан башталып, асыл газдар менен аяктайт. Ал эми асыл газдар деген мына могу жерде турат, 8-чи топ. 7 мезгил 8 топ бар. 8 топ. 7 мезгил жана 8 топ. 8 топ же группа. 8 топ деген эмне? Топ деген мына вертикалдык элементтердин вертикалдык катары. Могу жерде алалы, мына могу биринчи топ, башынан баштап вертикалдыктар. Бул экинчи топ, үчүнчү жана башка, бул 8-чи топ. Демек, 8 топ бар. 10 катардан турат. 10 катар. Катарлардын номери бул жерде турат. 1ден 10га чейин. Демек, эми мезгилди айттык, 7 мезгил горизонталдык катар. Топ деген элементтердин, окшош элементтердин касиеттери да, валенттүүлүгү да окшош болгон элементтердин вертикалдык катары. Демек, мисал келтирели. Мисалы, экинчи мезгил литийден башталат. Литийден башталып, экинчи мезгил деп коелу. Литийдан кийин акыркысын айталы. Булардын ортосундагы баары бар. Жана эң акыркысы асыл металл неон. Бул 8-чи топто турат. Литий шелоштуу металл 1-чи топто турат. Демек, 1-чи топ шелоштуу металлдардын табигый тобу деп аталат. Башкача айтканда, шелоштуу металлдар жайгашкан. Ал эми 7-чи топ бул жерде мынакей. 7-чи топ бул жерде турат. Фтор, хлор, бром, иод жана астат. Булар галогендер деп аталат. Демек, 7-чи топ вертикалдык катар. Бул металл эместердин тобу, бул галогендер тобу деп аталат. Галоген деген туз пайда кылуучу, кыргызча мааниси туз пайда кылуучу деген түшүндүрөт. Себеп дегенде булар металлдар менен реакция киргенде туздарды пайда кылат. Демек, эми ар бир мезгил биринчи, экинчи экиге бөлүнөт. Кичине мезгил жана чоң мезгил. Демек, мезгилдер экиге бөлүнөт. Кичине мезгил жана чоң мезгил. Кичине мезгилдер кайсылар? Чоң мезгил. Кичине мезгилдер биринчи, экинчи жана үчүнчү мезгилдер. Буларда биринчи мезгилде жана жогоруда айтканда экил элемент, ал эми мындай эки элемент болсо, мында 8ден элементтер жайгашкан. Ал эми чоң мезгилдер 4-чү мезгилден башталат. 4-чү мезгилден мынакей. 4-чү мезгил. Эмне үчүн чоң мезгил? Чоң мезгил 2 катардан турат. Жуп катар жана так катар. Мисалы, 4-чү мезгилди алсак, жуп катары 4, так катары 5. Демек, чоң мезгилдер 2 катардан турат. Ал эми топ 2ге бөлүнөт. Топ дагы өз ичинен 2ге бөлүнөт. Негизги топчо же башкы? Негизги топчо жана кошумча топчо же жардамчы топчо. Жардамчы деп коелучу. Кошумча дейт көпчүлүк китептерде, айрым китептерде жардамчы топчо дейт. Негизги топчо деген эмне? Негизги топчо деген, мисалы, биринчи топту алсак, биринчи топтун негизги топчосу суутек, литий, натрий, калий, рубидий, цезий, франций. Бул эмне үчүн негизги топчо деп аталат? Себеп дегенде, бул катарга кирген элементтер кичине мезгилге да тиешелүү, биринчи, экинчи, үчүнчү жана чоң мезгилдин да. Башкача айтканда, жөнөкөй тил менен айтканда, кичине мезгилдин да жана чоң мезгилдин да катарында кирген катарды же топту негизги топчо дейбиз. Ал эми жардамчы топчо деген эмне? Жардамчы топчо, мисалы, биринчи топтун жардамчы топчосу бул жерде
кошумча топчо, башкача айтканда чоң эле мезгилдин элементтери кирет. Мисалы могу жерде 4, мына могу жерде жез бар, бул жерде күмүш, биякта алтын бар. Демек булар биринчи топтун кошумча топчосу, башкача айтканда чоң мезгилдин гана элементтери кирген катарды жардамчы топчо дейбиз. Демек эми бул мезгилдик таблицаны түшүнүп колдонсоңор бул жөн эле шпаргалка болот. Кантип пайдаланабыз мезгилдик таблицаны? Мисалы могу жерде турат мына. Бул эмнеси? Катар номери. Мисалы, демек ар бир элементте катар номери бар. Бул 1, мисалы сутектин катар номери. Ядросунун заряды +1 деген түшүндүрөт. Бул жерде 1 электрон айланып жүрөт, 1s1. Аны жогоруда көргөзгөнбүз. Демек, элементтин катар номери канча болсо, ядросунун заряды ошончо болот. Мисалы, могу жерде алюминий алсак, катар номери 13 деп турат бул жерде. Демек, ядросунун заряды +13, электрондун саны 13-кө барабар. Жана башка. Дагы бул жерде эмне үчүн кызыл, сары, көк жана бул жерде түссүз болуп турат? Себеп дегенде, бул кызыл менен боелгон катардагы элементтер, булар S элементтер. S элементтер деп аталат. Себеп дегенде, булардын S орбиталы электрондор менен толот. Башкача айтканда, S1, S2 болуп электрондор толот. Ал эми сары менен боелгондор болсо, мисалы таблицадан карасаңар, бор, алюминий, көмүртек жана башка. Сары клеткадагылар булар P элементтер. P элементтер сары менен боелгон. P элементтер эмне үчүн? Себеп дегенде, булардын P орбиталдары электрондор менен толот. Ал эми көк менен боелгондор D элементтер. Буларда D орбиталы электрондор менен толгон элементтер. Мисалы могу жерден эле алсак, мына скандий. Бул 21-чи элемент. Мисалы скандий. Катар номери 21, ядродун заряды +21. Канчанчы мезгилде турат? Скандий мына 4-чү мезгилде, чоң мезгилде турат. Демек, канчанчы мезгилде турса, ошончо электрондук катмары бар. Мына 4 электрондук катмар. Биринчиде жогоруда айтканбыз 2 электрон батат, экинчиге 8, үчүнчүгө 18ден ашык батпайт. Ал эми скандийдин акыркысында 2 электрон кошумча топчо болгондуктан ошондо 10, 12, бул жерде 9. Демек, ошондо бул жерде 3-чү катмарда 9-чу электрон бул D электрону болуп эсептелинет. Демек, анда электрондук формуласын жазсак, 1s2, 2s2, 2p6. Демек, экинчиде 8 электрон бар. 2 + 6 8. Эми 3-чү катмарды жазабыз. 3. S'тен келчес S орбиталы толот. 2ден ашык батпайт S'ке. Андан P толот. 3p6. 8 болду. Бирөө калды. Бирөө кайда? Бул 9-чу электрон, бул D орбиталында 3, D1 болот. Жана акыркысы 4-чү катмар, мына 4-чү катмар 4, S орбиталында 2 электрон айланып жүрөт. Демек, биз скандийдин кошумча топчодогу металдын электрондук формуласын, таблицаны пайдаланып түзүп алдык. Демек, могул электрондордун жалпы саны ядронун зарядына барабар болуш керек. Демек, биз мезгилдик таблицаны пайдаланып, каалаган элементтин атомдун түзүлүшүн чые алабыз, жана ага мүнөздөмө бере алабыз. Башкача айтканда, скандий канчанчы мезгилде турат? 4-чү мезгил чоң мезгил, топ 3-чү топтун кошумча топчосунда турат. Мынакей 3-чү топтун кошумча топчосунда D элемент, себеп дегенде D орбиталы толуп атат. Демек, металл. Демек, биз ушундай мүнөздөмө беребиз. Дагы кандай пайдаланабыз? Бул жерде түссүз болуп турбайбы бул жер? Астында дагы 2 түрдүү элементтер бар. Булар F элементтер. Булар лантаноидтер жана актиноидтер деп аталат. Булардын баардыгы металлдар. Демек, бул мында өзү эле айтып аткандай F орбиталы толот. 14кө чейин электронду лантаноидтер менен актиноидтерде электрондордун толтурулуш ирети жүрөт. Дагы мезгилдик таблицаны кантип пайдаланабыз дагы? Бул жерде астында жок экен. Биринчи топтогулар жогорку оксидинде 1 валенттүү болот. Экинчи топтогулар 2 валенттүү, үчүнчү топтогулар 3 валенттүү жана башка. Демек, 1ден 7ге чейин, 7-чи топко чейин валенттүүлүгү 7ге чейин өсөт. Демек, любой элементтин биз валенттүүлүгүн таап алсак болот. Мисалы, алюминий 5-чи топто турат.
Üçüncü demek 3 valenttүү. Kремний 4-cü topta turат, 4 valenttүү. Хлор 7-ci topta turат, 7 valenttүү. Demek mına uşintip biz mezgildik tablitsany kollanıp alardын oksitlerinin dagı formulasyny жазып alsak bolot. Misalı kaliydin oksidi kaliy 2, o 1 valenttүү. Jana başka. Demek biz uşintip mezgildik tablitsany paydalanyp elementlerge münözдөмө берип түзүлүшүн дагы чие алабыз.